Түшүнбөйм, ошол мезгилим түтүнбү, чокпу, жалынбы? Ойно бала чагымды ойлонуп, көнүм сагынды. Уурудай тинтип чыкчу элек уйкуда жаткан айылды. Кызматта жүрүп чалыгып чарчаган күнүм болбогон. Иштен колу бошосо, илбесин издеп ойногон. Санасам ошол мезгилим, ой, ошо закым го деп ойлоном, ой. Калтарды серпкен кайран баш карып кетип баратат. Каткырыктан күлкүдөн калып кетип баратат. Кыран эле кайран баш карып кетип той баратат. Кыргуулдон, түлкүдөн калып кетип баратат. Жаңылбай салган жорго элем мен, жазбаймын деген ойдо элем. Өөрчүп салган жорго элем, өзгөрбөйм деген ойдо элем. Баштагыдай боло албай, баары эле таалып кетип баратат. Жашыл гүл эле кырдагы, анда жалоорутчу эле кыйланы. Кызыл гүл эле кырдагы, кылчактатчу эле кыйланы. Чыбыктай болгон кайрандар чымчып өтүп той колуман. Азыр кулалы көргөн жүжөдөй, баары эле куюндап качат жолуман. Өкчөгөн чүкөм кончу эле, андан өз элең айкүр болчу эле. Калчаган чүкөм кончу эле, кайкалап айкүр болчу эле. Айдын көлдүн кууларын айлантып далай кууганмын. Абайлабай жүрүпбүз ай төбөдөн тууганын. Алыс калдың үлбүлдөп, андагы сонун убагым. Алтыным деген сөздөрдөн таптакыр ажырап калды ой кулагым. Музча жатсак, муз чайнасак, аш болуп сызга жатсак тердеген. Бала кезек бир сонун, баарына моюн бербеген. Коңгуроолуу куш элек, кол жеткес серден сермеген. Дабанга түшүп биз дагы далай колдон жем жеген. Ошондо үзөнөктөрдүн үйрөтүп, азоолорду кармадык. Кайран ошол балалык келбей калдың айланып. Чарчаган жерге олтуруп, эми биз чай иччү болдук жайланып. Ой, жаш кезде көрдүк жыргалды, далай жалындуу ыңырлар ырдалды. Балпайып төрдөң олтуруп, ой, эми бир баш мүлжүй турган жыл калдың, ой. Айтыштын кызыгы эми башталат деп ишенем. Мен деген булуттарды жарып чыккан, жалган эмес, чын эле анык чыккан Болот каймана аты чагылган Болот Назаровдун, устатымдын жаш кездеги окуясы, тим эле куюп койгондой копиясы. Элмирек Иманалиевдин айтышын тыңдап көрбөйлүбү? Жүрүштүү жорго четкени. Эмне деп ырдаймын бул эрбейген жапжаш балага? Кандай айтсам жарашат каргадай болгон балага? Кичинелери шум чыкчу, калбасам экен балага. Момпосу кирген түшүнө, мой тойгон гана садага. Эй, чымыр эле сөздөрү чүкөдөй болгон сарынын. Кызды сүйөң электе, комузду сүйдүң, жарыгым. Алп дайрадай агымың ааламга жетсин салымың. Быдылдап көрчү, көрөйүн, ой, менин быйтыйган анан айыным. Есейинчиң анда мен да эмден сиңген агамды. Катырайын анда мен каадаланган агамды. Кызды сүйөң электе, комузду сүйсөм жаманбы? Эй, бале. Эмиң акынсыз кепти талдайсыз, байкең алым сабакка кандайсыз? Күйүп турган шамдайбыз, күйүгүп сизден калбайбыз. Эми таап кеттиң буягын, андан ырдайлы телевизорду. Эй, ушул уйкашың татаал экен, уйкашың телевизорбу? Анда. Биригип айтып берели Тефалды. А, Тефал деген, жан иним, жанакы чай кайнаткан металлбы? Байке, металдың айтып нетесиз, андан кырдайлычы бет алды. Аракет кылып, бул иним акын болуп кете алды. Эми башка айкашкан өтөлү. Байке, билесизби Моцартты? Мунуңа уйкаш табам деп, бүт денемди ток тартты. Байке, музыканын атасы болгон экен Бетховен. Бетховендин нетесиң, бизде казылып жатат беш токен. Ой, бала. Шаниси жок сөз айтып, а, боке, шаштырдың коң акынды. Эй, мунун ар кайсыны бир айтып, адамдын башын катырды. Болушамын иниме, бугаң элим макулбу? Эптей албай жатканда эмикең экөөлөгөн жатырбы? Таап кеттиң биягын, үйүмдө бар люстра. Ой, бала. Эй, люстраңан, жан иним, нур чыгабы, ультра? Көп жумушту бүтүргөн, көтөрөсүң телефон. Тантытат экен бу дагы, так номерим Мегаком. Эми тамашаң айтып кичине, мен болушуп кеттим иниме. Кагылайын байеке, жамандык болбой ичиңде, жакшылык болсун ылайым, мен ошону сураймын. Эң арубактан ушундай жамандык болбой элимде, жакшылык болсо деп тилейм. Арубактан элимде ынтымак болсо деп тилейм. Жамандык деген болбосун, арубактан ушундай ынтымак, достук орносун. Теледен көргөн калкымды, байке, Теңирим өзү колдосун. Эй, экөөң бирдей акын бол, плюс жакын бол, дагы плюс асыл бол, ага плюс баатыр бол. Ага плюс экөөңөр эл журтуңа караан бол. Ага плюс дагы айтсам, камчысын элдин чабар бол. Жыйынтык барабарында, ой, экөөң жылдызга тетең адам бол. Эми, байкең, уйкашмакты билемин. Акын болсом деп жүрөмүн. Ошо бизгең айткан ушугу, анан кабыл болсун тилегиң. Кайран акын. Кадырыңды ким билет? Кайра сени айтышабы жинди деп. Бир ыр үчүн бир өмүрүң сарптайсың. Бир окурман табасың же таппайсың. Бакытыңды ырдан издеп келесиң. Бакыт ырда эмесин кеч сезесиң. Жан дүйнөм миңге өрүлгөн да, жашоону сезем өзүмдөн. Эмнени койдум жоготуп да, эмнени таптым өмүрдөн? Бир учуң ай жаңы толордон, эй, бир учтан кайра төгүлгөн. Азгырмаңай, жашооң алыстайт, эй, чиркин, арт жагы кызык көрүнгөн. Сумсаям ой, жообун таба албай, анан сурагым келет, эй, элимден. Кумар кылбайт о кимди алтын жаштык. Жашай алсаң өмүрдү жаркыратып. Жигит кетип баратат, жаш сулуунун өргөн чачын мойнуна артып алып. Карыганда кайтарса эгер экем, карызга мен жаштыкты берер элем. Учурунда кор кылып албас үчүн, улгайганда өкүнүп калбас үчүн. Жазды көрүп уялам мен, жаңырып күндө келе албай. Күздү көрүп уялам да, күбүлтүп мөмө төгө албай. Күндү карап уялам да, күттүргөн эмес бир дагы. Сууну карап уялам да, сумсайтат ичте кир бары. Антпегенде не чара, адамзат ой, эң чоң бечара. Өздөрүн өзү пенделер өзгөчө кыйын десе да, башынан ой өткөн табигат эх, чиркин, басынган эмес, эй, бечара. Кагылайын, жашчылык кандай кызык, качан кайра болмокчу андай кызык? Жашчылыкта ырдайсың асыл ырды, жанга кумар жаз жыпар жашыл ырды. Өпкөн көп, өрөпкү ойгоносуң, өпкөн болсоң түшүн ашыгыңды. Жолдон чыгып таскактап туруп адат, жошутканча куу турмуш басыгыңды. Ушу жаман жүрөгүң улам анан уга баштайт башыңда акылыңды. Аргыдым, жорттум, жүгүрдүм, ачылдым ой, жайнап күбүлдүм. Кейидим кээде, сүйүндүм да, керкейдим кээде, бүгүлдүм. Колумдан ай келбес иштерге, ой, кор болуп канча сүрүлдүм. Жолдоштор ой, көбүн көтөрдүм, ошо жонум аңарткан жүгүмдүн. Жыргасам жанды дегдеткен, ыйласам бешик терметкен, ыгынан ай чыкпай жашаймын, ырларга болгон ай сүйүмдү. Жаз келди жайып жашыл килемдерин, келгендей келбес жайга жибергеним. Сирендери жыпар чачса, сени эстейм. Сиреним, сирендерим силер менин. Жаш бойдон калаарлыгым күмөн менин. Жаштыгым сак учуруп жибергенмин. Сен менин жүрөгүмдүн жазы болуп түбөлүк калышыңды билер дедим. Мен дебей, менин дарегим. Мекендейм элдин карегин, учарым кайтар түнөгүм да, уялайм элдин жүрөгүн. Карыз этсең, оу, кайың көчөңдөн кабыргама өңдү билемин. Алдастайм кокус менби деп таң акуунун сыңар түгөйүн. Кызгалдагай көрсөм кайрылган, кысылып түтөйт жүрөгүм. Жаштарга өгөй болгончо, жаздарды күтөм, сүйөмүн. Элмирбек ой эмес бул күндөң, элим элирбек болуп жүрөмүн. Элмирбек ай эмес чын элең ай, ошо элирбек болуп жүрөм. Рахмат. Азыр эми эски дастандан кайра кезек берели. Мына Нурсултан Ыманбеков деген манасчы, дастанчы, ал келсе төкмакын, мына ушундай көп кырдуу талантыбыз отурат. Анда сен кадимки Кожо жаш дастанынан бир үзүндү айтып бербесең болбойт. Сур эчкини кубалап жүрүп отуруп, Кожо жаш абылетимдин аскасына чыгат. Кайберендин сур эчки айлананы караңгы туман кылып, Кожо жаш эч нерсени көрбөй туруп калат. Ошондо капаланган эчкинин тилеги кабыл болуп, мергендин турган аскасы мелтиреген зоо болуп, асканын орто черинде каргадай болуп жалгыз калган Кожо жашты сур эчки каргап турган жери. Баласысың гой карыптын, кууп калбай артыңдан, тоо күткөнүңдөн карыптың. Таманы түштү жыртылып, бутуңа кийген чарыктын. Карапайым эмесмин, кай беремин, аныкмын. Айтканым укпай жүрчү элең, эми мерген кандайсың? Мен сага энелигимди тааныттым. Тилекти берсе жараткан, кайрылып жүзүн көрбөссүң алыста калган калыктын. Картайганча кутулбай карып жаным сенделди. Далайдан бери, Кожо жаш, тартпадың менден чеңгелди. Таалайыңа кут кылсын ушул турган жерлерди, кайрылып жүзүн көрбөгүңө тиги кайгырып калган элдерди. Мерген болбой куруп кал, аскадан түшпөй туруп кал. Чөп саргайып күз болсун, таманың алды туз болсун. Туруп кал, мерген, аскадаңа, тууганга кыйын иш болсун. Кайрыла турган жаныңа карагай чыксын бутактап. Калгың, мерген, аскада кара ташты кучактап. Толгоно турган жаныңа долоно чыксын бутактап. Тосулсун а жаның аскагаңа, мерген бозоргон ташты кучактап. Калкың көчүп келгендең, тегерек сазга конгондоң, алдыңкы сенин тууганың алдыңкы сазга толгондо, элден уста жыйганда, карагай кыркып кыйганда, түшүрүп мерген алмакаң аракетти кылганда, шатың сынып кыйрасын, атаң менен энеңиз көзүнүн жашын тыйбасын. Кадырлаш жаның Зулайка, кайгырып боздоп ыйласын. Ар бир кылган ишиңе эч бир даба кылбасын. Аскада туруп саргайып армандан өлсүн бир башың. Андан айла таба албай да, үстүнөн аркан салганда, караң күн көрсүн түшө албай кайгырган мерген арманда. Аркан салса жетпесин, кожо жаш качан өлөт деп жора айланып кетпесин, турган жериң зоо болсун. Карга кускун чогулуп, качан өлөт мерген деп кадимкидей жоо болсун.